Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Биздин жалпы тема: гундар кыргыздардын бабасы же Атилла кыргыздын улуу баатыры? Бүгүнкү конкреттүү тема: Атилла жөнүндө баян, Атилланын аскер жүрүштөрү герман бургундтарга каршы, герман вестготторго каршы. Эми өткөн лекцияда эле айтып кеттим эле, Атилла, Атилла деп көп жазылат, көп маалымат бар, көп сөз бар. Кыргыздарда да, биздин санжырабызда бар «Чуулуу Атилла» деп. Бирок Атилла эмне кылды, кандай согуш жүрүшкө катышты, кандай согуш жүрүштөрдү башкарды, кайсы согушта болду, ким менен согушту, ал жөнүндө маалымат аз, жалпы эле айтып кетет. Мен болсо бүгүн кыскача айтып берейин. Атилланын герман бургундтарга каршы, анан герман вестготторго каршы жүрүштөрүн. 2015-жылы китеп чыкты, Амиан фон Бек деген жазуучунун «Гун кыргыздардын ханы Атилла». 2016-жылы китеп чыкты орусча, «Кыргыз Атилла, хан гуннов». Ушул китептерде накта так баяндалат Атилланын аскер жүрүштөрү. 434-жылы гундар Донат хан согушта курман болгондон кийин өзүнө жаңы хан шайлашты. Улуу хандыкка кыргыз Береданы көтөрдү, экинчи хандыкка кыргыз Атилланы көтөрдү. Ошондо гундарда ошондой адат ушундай болчу: ханды экиден шайлачу. Бири улуу, биринчи хан, ал башкарчу ичкиликтерди, анан сол канатты. Экинчи ханды да шайлачы, экинчи хан башкарчу оң канатты. Анткени бир ханы курман болуп калса, экинчи хан калып калат. Ошондой ой менен кыргыздар, гундар эки хан шайлачу такай. Бүт тарыхта экиден жүрөт хандар. Аны айтып кеткем, дагы бир кайталап коеюн. Ошондон баштап Атилла алты чоң аскер жүрүшкө чыкты. Чоң аскер жүрүш, алты аскер жүрүш башкарды. Биринчи аскер жүрүшү герман бургунд элине каршы, 437-жыл, биздин доор. Экинчи аскер жүрүшү герман вестгот элине каршы, 438-жыл. Үчүнчү аскер жүрүшү армандарга жардам. Арман деген мурун армян, бүгүнкү армян аттары, армяндардын бабалары. Армандарга жардам бериш үчүн Закавказье менен Палестинага, Сасанид Иранга каршы, 441, 442-жылдар. Төртүнчү аскер жүрүшү Чыгыш Румга каршы, Константинополго каршы, 447-жыл. Бешинчи аскер жүрүш герман жана Галлияга, Батыш Румга каршы, Римге, 451-жыл. Алтынчы аскер жүрүшү Италияга, Батыш Румга, Римге каршы, 452-жыл. Ошо менен Атилла өзү алты чоң согуш жүрүштү башкарды. Беш аскер жүрүш мынау армандарга, Закавказьяга барган аскер жүрүштөн тышкары, беш аскер жүрүш жазда башталып, күздө аяктачу. Бирок мынау армандарга жардамга барган аскер жүрүш 2 жылга созулуп кетти, анткени абдан алыс жерге кетишти. Кавказ аркылуу кетишти абдан алыс жерге. Ошо бүт аскер жүрүштө Атилланын жанында беш киши, беш инсан такай болчу, беш. Бирөө таякеси Сабыр Айбарс. Сабыр Айбарс гундардын улуу камы, шаманы. Эми ал Атилладан бир 20 жаш улуу болчу. Экинчи курбусу кыргыз Төлөк. Биздин санжырабызда ал бар, Төлөк деген наам бар. Кыргыз Төлөк, кыргыз түмөндүн түмөн башчысы. Кийин Атилла улуу хан болгондон кийин бүт Гун империянын жау вазири. Жау деген баягы гун тилинде бүгүнкү жоо дейт, согуш министри, военный министр. Үчүнчү орто жаша славян ант, аты Поскребыш, гундардын тамга стана башчысы болчу. Тамга стана башчысы деген азыр бул байыркы гундардын наамы. Тамга стана деген которулат, бүгүн биз которобуз бажыкана деп. Тамга стана деген сөз байыркы гундун, кыргыздын сөзү. Тамга жанагы кайсы жер тамга коет малга, анан стана жер, анан аны башкарган тамга стана башы. Ошонун башы орустун бабаларынан, славян анттардан чыккан Поскребыш, аты Поскребыш. Быйыл деле, ушул мезгилде деле орустарда ошондой фамилиялар бар, Поскребыш же Поскребышев деген. Ал тамга станалардан баш тышкары дагы жетекчи. Бул Поскребыш тышкы сооданы анан тышкы иштерди. Ошентип Поскребыш үч функцияны аткарчу: бирөө жанагы бажыкананын чоңу, экинчиси тышкы сооданын чоңу, үчүнчү тышкы министрликтин жана жетекчиси. Ошондой функцияны аткарчу. Төртүнчү жанына жүргөн киши жаш, ошондо жаңы келгенде ал 22де болчу, аристократ деп коет, ак сөөк румий патриций, аты Орест. Аны гундарга Флавий Аэций жибериптир өзүнүн өкүлү катары. Анан Атиллага ал өзүнүн сабаттуулугу менен абдан жагып калып, Атилла аны өзүнө гундарга калтырып коюптур эл түмөн башы кылып. Эл түмөн башы деген азыр айтса болот, начальник штаба. Эл түмөн бул штаб, эл түмөн башы начальник штаба. Эл түмөн башы кылып калтырып коет гундарда. Абдан сабаттуу, көп тилдерди билет, үч төрт тилди билчү. Анан гундарга келип, гун тилди тим эле абдан үйрөнүп алды ушул Орест. Кийин Оресттин баласы, кийин жана империя урагандан кийин Оресттин баласы акыркы Римдин императору болот. Кийин дагы бир 30-40 жылдан кийин дагы курбусу герман остгот Валамир. Валамир остготтордун ханзадасы, анан королу болду, бүт остготторду башкарчу, алардын түмөндөрүн башкарчу. Эми мына Атиланын жанында жүргөн инсандар кыргыз Төлөктөн тышкары калгандары баары башка уруудан экен, ал эмес, башка улуттардан экен: славян, латын, гот. Эми ушул жерге ушуну түшүнүш үчүн чыган инсан бар эле, анын китептери калды. Орозбек Айтымбетов жазган сөздөр ылайык бул жерге. Бул мындай жазат «Кара кыргыз» деген китебинде: Атилла гун, байыркы кыргыз, гот, эзелки герман жана латын тилдеринде эркин сүйлөгөн. Тегерегине дайыма белгилүү адамдарды топтогондо, алар менен мамилелеш болгон. Орун очок издеп келген качкындардын билимдүүлөрүн өзүнүн мамлекеттик, аскердик кызыкчылыктарына пайдаланган. Гун мамлекеттин башкы обозгери болуп грек Орест кызмат өткөн. Анын уулу Ромул Августул кийин башкы Батыш Рим империясынын акыркы императору болгон. Атактуу Александр Македонский өзүн Юпитердин уулумун десе, Атилла Көкө Теңирдин кулунумун, кең дүйнөнүн чүрпөсүмүн дечү экен. Мына бул биздин маркум чыгаан тарыхчы Орозбек Айтымбетовдун сөздөрү. Биринчи чоң аскер жүрүштү Атилла башкарды герман бургундтарга каршы. Себеп мындай болду: 436-жылы өкүлчүлүк келди франк уруусунан, эки бир туугандан, гундарга: «Силер бизге көз карандысыз сот жибербесеңер, биз өзүбүздүн чыры чатагыбызды чече албай атабыз». Эки бир тууган, бирөө аты Мерових, бирөө аты Гундебаут, бир бийликти талашып атат франктын уруусунда. Анан гундар жиберет үч кишини: сабырлардын камы Эскам, Гун империянын тамгастана башы Дираба жана остготтун ханзаадасы Дидерих. Барып жетип, ошол жерде бүт баарын түшүнүп, ошол жерден чечип, бийликти экөөнө бөлүп берип, анан кайра артка тартат. Кайра артка тартып атканда, эми алар келатат, абдан бай, абдан жакшы, кымбаттуу белектер менен: алтын да бар, күмүшү да бар, колосу да бар, кездемелери бар, абдан кымбаттуу белектер менен келатат, артка келатат. Аларды 200 киши, жоокерлер кыргыз түмөндөн аларды сактап, сакчы болуп келатат жанында. Альпынын жанына келгенде аларды конокко чакырат. Ошондо келип калышат бургунддардын королдугуна. Королдук деген сөз хандык деген сөз да. Бургунддардын королдугуна келип калышат, орусча королевство. Бургунддардын королу, аты Гундахар, аларды конокко чакырат. Анан ал билип калат, ушундай бай, баалуу белектер бар экен буларда. Анан чечет: «Буларды мен өлтүрүп, бүт белектерди өзүм алайын», — деп. Анан алар уктап калганда баарын өлтүрүп, жанагы 200 жоокерлерди өлтүрүп, өлүктөрдүн баарын Рейнге ыргытат. Эки эле жоокер жарадар болгон, катуу жарадар болгон эки кыргыз Рейнде ошо кантип чыгып кетерин ошо өздөрү билбейт. Бирок чыгып кеткенде аларды ошо жергиликтүү кельттер таап, аларды айыктырып, аларды акырындап, эч кимге көрсөтпөй, кайра гундарга жеткизип берет. А ошо жергиликтүү кельттер болсо гундар, бургунддарды абдан жаман көрчү. Анткени бургундтар тиги Дунайдын башынан, ылдыйкы агымынан келип, Кара деңизден келип, бургундтар аларды абдан мыкаачылык түрдө абдан башкарат, чоң салык салат, иштетет, бүт эгиндерди булардан алып коет. Анан ошондо жарым жылдан кийин гундарга маалым болот: эмне болду, каяка жоголуп кетти булардын элчилери деп. Анан гундар чогултат аскерди. Үч түмөн аскер чогултат гундар: бир түмөн кыргыздар, бир түмөн остготтор, бир түмөн славяндар. Анан Атилла ал үч түмөндү башкарып, аскер чыгышка чыгат. Чыккандан мурун Атилла өзүнүн досу Аэцийге ыкчам чабарман жиберет. Чабарман, баягы гун сөзүндө бул гонец, посланник, чабарман жиберет. Анан ал тияка жеткенден кийин Флавий Аэций баарын түшүнөт. Флавий Аэций да Аттилага жардамга келет 24 000 киши менен, солдаттар менен, төрт легион, бир легиондо 6000 солдат. А Флавий Аэций ошол мезгилде Галлиянын вице претору болот, экинчи губернатор, губернатордун орун басары болот. Төрт легион менен Аттилага жардамга келет. Ылдый жактан, ылдыйкы Рейнден гундарга тартышкан франктын ханзадасы, аты Гундебаут, 10 000 солдат менен дагы Аттилага жардам келет. Ошо менен гундар Аэцийдин жардамы менен, франктардын жардамы менен, бургундтун аскерлерин бүгүнкү. Страсбург деген шаардын жанынан курчап, баарын кырат. Анан ошол бүт баары ушул жанагы ушул бургундтарга жасалган аскер жүрүш герман санжарасында, герман сагасында «Die Sage von dem Untergang der Burgunden», бургундтардын курман болушу жөнүндө дастан деген сагасында абдан жакшы жазылат. Ошол сага дагы, ошол сага бүт, ошол сага ичинде бүт тарыхый маалыматтар бүгүн бар. 438-жылы Атила экинчи аскер жүрүштү баштайт. Экинчи аскер жүрүшү мындай: баягы Балкандан качкан вестготтор бир мезгилде, 40 жыл мурун Балкандан качкан, гун ханы Ульдинден качкан вестготтор ушул жерде, түштүк Францияда жайгашыптыр, Гарона деген чоң дарыянын эки жээгинен. Ошонун ичинде булар ээлеп алыптыр үч чоң шаарды: Ош деген шаар, Тулуза деген шаар, анан Бордо деген шаарды ээлеп алып, анан бүт ошол жерде турган кельттерди, галлдарды башкарып, аларды багындырып жашайт экен. Өзүнүн королдугун түзүп алышыптыр 40 жылдан бери вестготтор. Жергиликтүү галлдар, кельттер көтөрүлүш баштайт. Анан Флавий Аэциге элчи жиберет: «Жардам бергиле бизге, булар бизди кырып атат, өлтүрүп атат», — деп Флавий Аэциге киши жиберет. Флавий Аэций атчан элчилер жиберет, бат ыкчам элчилерди жиберет Атиллага: «Кел, июндун башына кел, кеминде 3 түмөн менен кел, согушабыз вестготторго каршы», — деп. Анан июндун башында Атилла эмеден, Мажаристандан бир айда атчан келип калат түштүк Францияга, Ош шаарынын жээгинин жанына келип калат. Аэций келет төрт легион менен, 24 000 солдат менен Аэций келет. Жана кельттер, багауттар көтөрүлүшкө чыккан, алар бир 20 000 киши чогултат. Ошо менен 50 000 вестготторду курчап, ошо аскер жүрүштү Аэций эмес, Атилла башкарат. Анан Атилла башында турган ушул аскер жүрүш вестготтордун бийлигин уратат. Вестготтордун үчтөн бири, бир 15 000 солдаттары туткунга алынат. Аларды кийин Флавий Аэций Испанияга сатып жиберет, жанагы алтын кеңдерге иштесин деп. Олжо абдан чоң болот: вестготтордон алынган алтын, жанагы жасалган терилер, кездемелер. Ошондо 5000 вестготтордун жаш кыздарын, жаш аялдарын гундар ээрчитип кетет, кийин үйлөнгөнгө деп ээрчитип кетет өзү менен бир кылып. Бул олжо, гун тилинде олжо киши дечи. Азыр кыргыз тилинде деле бар олжо, олжо катын. Олжо катын катарында ээрчитип кетет Мажаристанга. Анан кайра арткы кетип баратканда, Галлияда өтүп атканда, Рона деген суудан өтүп атканда, Атилла өзүнүн жана курбусуна, өзүнүн досуна, түмөн башы Төлөккө айтат: «Карачы, Галлиянын жери кандай! Мен ушул жерде 7 жыл аскерий кызмат кылгам. Абдан жакшы жер. Бул жерде кыш жылуу болот, жай көп ысык болбойт. Бул жерде малыбыз кышында эле жакшы, малды абдан жакшы бакса болот. Мал өзүн багат, керек болсо каар түшпөйт, такыр каар түшпөйт». Эми чындыгы эле Франция ошондой жер, Францияда, түштүк Франция. «Ушул жерге биз көчүшүбүз керек. Биз, кыргыздар, ушуну жаңы журт кылып, ушул жерди ээлеп алышыбыз керек. Бош жерлер көп экен, абдан көп экен бош жерлер. Бияка биз келебиз», — деп ошондо Төлөк экөө ойлонушат. Мен айткан сөздөр эмеде да бар, жанагы санжарада да бар, жана Төлөк менен сүйлөшүү, Атилла Төлөк менен сүйлөшүп атканы бар. Ошо менен экинчи. Чоң аскер жүрүштү Атилла жеңиш менен кайра аяктайт 438-жылы. Укканыңызга чоң рахмат. Жаңы жолукканга чейин, кийинки жолукканга чейин.